саламатсызбы темирлан мырза биздин назар ньюс маалымат агенттигинин көрсөтүүсүнө кош рахмат саламатчылык темирлан мырза сіз бұға чейин мұрдағы президент алмазбек атамбаевдин уағында тиигиңиздин азабын тартып бир нече саясий куугунтукка алынып келгенсиз андан кийин эле бир кандайдыр бир тынуу алдыңызбы социал тармақтарда тармактарда башыңыз кылтыйып көрүнө Негіз бар барбы негизи бар баягы баатыр <клес> <клес> қорқықты кубалай берді баатыр болот дегендей туура ошол атамбаевдин убагында атамбаев кеткени менен соттук иштер да ушул күнгө чейин ошо тыйылбай келди да дагы эле ушу кылмыш иши жакында гана токтоду ал дагы дастан бекешев ошол арызын артка алып доом жок деп эптеп качып кутулду болбосо баягы атамбаев кеткенден кийин сооронбайдын убагында иш токтойт экен деп үмүт кылгам бирок токтогон жок көрсө ошо же соц тармактарга чыкпасын деп неметкенби ишти жаппай турушканда анан уланта берди анан баягы мен баягы таза кыргызча кылдым да түгөнгөн сайын түтөгөн кой деген сайын күчөгөн де наоборот ошо соц тармакка чыкпай койсок ошол аларды биз ушундай кылсак токтоп калат экен деп ойлойт экен деп ага бетер баягы күчөтүп сооронбайдын өзүнө даы жазып нэметип анан иш токтоп калгандан кийин мен да токтоп калгам да унчукпай эле анан кийинчерээк эметтим да эми себепсиз чыкпайт да өз бир мотив болот ошо өзүңүз айтпадыңызбы түгөнгөн сайын түтөгөн депчи азыр сизди кайра ким түтөтүп атат ал ким түтөткөн жер мен деле баягы неметкен жерим жок да бул түтөткөн жердин немеси могу төртүнчү бешинчи октябрдагы окуялардан кийин мен жеке чатак болуп кетип ал деле чатак деле болмок эмес вот сиз айткандай ошо бир ыр жаза коюп баягы таанылып анча мынча ыр жазып жүрчүмүн анан ушу ырыңызды окуп бериңиз деп ата мекен партиясынын нэмелери чакырып калган да аянтка алтынчы октябрь күн болуш керек барсам какыраак сүйлөөңүз ошол жака барсам тиги Атам екен трибунасына эми баягы аяй көйнөгүмдү кийип алып даярдан жакшы эле баргам эч кандай немем жок эч кимге жок эл катары сүйүнүп эле барсам эле ал жерде баяғы менин дастан бекешев турат баяғы жерде ошонун үнүнөн эле тааныып как раз ошо сүйлөпт жеткене калганда дароо эле эй чакыргандан кийин кандай бул мен туура эмес келип текебаев менен эме атамбаевтер ушу азыр биригип чогуу азыркы могу бийликти кетирип ушулар компромиске келип атышат дегене мене койчу эй кантип болсун десем эле чын эле дастан бекешевтин сөзүндө деле ата мекенди мактап атат анан мен өзүм аябай таң калдым да анткени ошол атамбаевдин убагында дастан бекешев мени эле жамандаган жок да ал салянованын сотунда бир сөздөрдү айтып жүрдү текебаев жөнүндө жамандап жүрдү шыкмаматов жөнүндө айтты баарына эле ата мекенди шыбап эле жүргөн анан эле вдруг чыгып калса жаман болот экенсиң ошондо бул экөөбүздүн эме эми бул баскан жерде мен баспайм десем анан ошол жерден өзүм дагы ушул ата мекенчилердин ошо жалбырак каналынан мур көптөн бери көбүн тааныйм эки үчөө болчу сүйлөшүп эми окуйсузбу ырыңызды окубайсызбы дейт жок окубайм мен б кандай ыр эле сыр болбосо ошону жатка билесизби жок ал жерден ошол жерден ошол күнкү садырга арналган ыр болчу ошол күнкү неме азыр эсимде жок андан бери неме эметкен жокмун да анан эле мени бир сөз аябай териктирди да сиз баягы атамбаевди чукуп көнүп алып эми тучкуганга киши деп айтасыз го депчи же биздин шефти чукуйюн деп атасызбы е анан мен айттым эй шевимдикин чукусам чыдабай калат десем биздин шефтики бронированный деп атпайбы кайсы шеф текебаевди айтып атат да анан текебаевдии анан ошентип эле кичине баягы таарыныч болуп калды да анан өзүу таарынтып өзүм ич күптүү болуп жүрсөм эле тиги он бешинчи октябрда жалбырак каналында түз эфир болуп атат уксам ошол борбордук шайлоо комиссиясы текебаевдин мандатын карап атат ошол жерде баары айтып атышат талкуулап атат ти менин борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү өзү айтып атат эки адам каршы болду мындай мандатты калыбына келтирүү мыйзамда жок деп мыйзамдарды окуп атышат айтып атышат Ана дедім да ғанан. Чын елі мұйзамдар тұқтым, чын елі жоу кен да. Немесе ч? Ха, 15-ін демесе кен, бұл деген 12-інші, 12-інші октябрда. Анткен ошо күні алар чечім қауылалған жоқ, ашық бойдан қалтырды маселені. Ашық бойдан қалсын, мыйзамда жоқ деп. Анан ошо сақыран тетті өлі юристерден сұрап, кенші отырсам өлі 14-і, 13-і садық жеріне немеден телезордан сәкіліп жағал өлі айтығыдат, мен мандатымын тапшырам, ошол борбордук шайлоо комиссиясы бербей атат деген бир далай сөздү айтып эметкенден кийин эле ал өткөрдү он бешинде ә, текебаевге немени ә, берип коюшту мандатты а мен он алтынысында уже ал убакта уже бул болду болбоду булар баары мандат алат деп уже даярданып закондорду карап бул алып алса кандай болот деп юристтерденен кеңешип даяр эле тургам токтом чыкты чыккандан кийин сотко барып берейин десем токтомдун өзүн тиркешиңиз керек деди такси менен борбордук шайлоо комиссиясына барып туруп кирип эле кечэки токтом боюнча келдим десем эле алып чыгып берди копиясын Ө, неме кылып заверять этип печать басып көтөрүп кеттим алар ойлоптур мен ата мекен партиясынан келди депчи текебаев а мен кетип калгандан кийин он жетисиби он сегизи кайра неметишти сиз токтомду кайра алып келип бериңиз деп а мен аныңарды сотко тапшырып салдым анан эмне болду десем сиз кеткенден кийин биякты бүт кырбадыбы текебаевдин кишилери келип эмнеге эч кимге тиешеси жок кишиге эле бере бересиңер силер алар билбей калыптыр мен да аябай удачный барып тұрмын да ертең мен ерте тогуз жарымдарда эле жетіп баргам тогуз жарымда алдым ондо баягы мындайча айтканда баяы текебаев өзү айткандай эти сууй элек деп токтомду ысуудай бойдон сотқа тапсырып таштагам анан ошондон эле неметип кетти да баягы жеке мотивтен башталды да чытак анан андан кийин уже баягы көпчүлүккө белгилүү да баягы кабарланып айтылып да не деген сөздөрдү гана айткан жок айланайын садырчы кылып койду алып барып канча төлөдү деди текебаевтан акча өндүргөн тасың деди баягы баягы атамбаев мен кулагын бышырып койгон да жамандап Мойын моюн бербей эле отура бердим азыр ошондо сиз ким текебаевчи текебаев тараптасызбы же садыр жапаров тараптасызбы мен ушул кыргыздардын менталитетін менталитетин түшүнөм баланчанын кишиси бир сөз сүйлөгөн адам түкүнчөнүн кишиси мен атам менен эле апамдын кишисимин анан мен мыйзам тараптагы эле мен туура убагында баягы чакырган жерген калба өзүң билип барба дейт садыр жапаровдун деле митингтерине барып ыр окуп барып окуп берип мен жоқ болчу да өзүм баягы жакшы тааныш өзүм пикириме туура келген адамдаргачы ну бирок ал тигил же бул адамдын түбөлүк адамы деп билгим да мен өзүнчө эле адаммын өзүнчө бир тарапмын мындайча айтканда темирлан мырза сиз акыркы учурда ушул социалдык тармактарда атамбаевдан кийин көп эле таанылдыңыз да ошол эле сиздин эң жакшы көргөн кесиптешиңиз дейлиби же тарапташыңыз дейлиби же болбосо ким атаандашыңызбы жогорку кеңештин депутаты дастан бекешов менен аябай карама каршылык болуп келесиздер да бул сиздердин жөн эле ортодогу оюнңуздарбы же чын эле карама каршы чын эле карама каршылык да бул биздин азиздер коомундагы чатактан чыкты азыркы күнгө чейин эле ошол чатагыбыз басылбай эле турат анткени бул азиздер коому десе көбү ойлойт экен бир кенедей эле бир фонд окшойт бул деп бизге мына аяр мамиле кылат даже мына силер дагы аныңарга рахмат түшүнүү менен мамиле кыласыңар бирок биздин азиздер коому отуз жетинчи жылы түзүлгөн чоң уюм ошол жерде бизде он бир завод бар союздан калган биз менчикке чыгарттырбай ушинтип ызылдап жүрүп бизден улуу муундагы азиздер сактап калган пансионатыбыз бар санаторий бар жылына оборот бир жылдык оборот жүз токсон ошол эки миң он жетинчи жылкы статистика боюнча жүз алтымыш миллион сом оборот бир жылдык оборот анан бул жерде мындай да коом бар жерде акча бар коом мен акча бар жерде бийлик бар а бул ушул коом акча бар жерде сөзсүз түрдө саясат бар а саясат өзүңөр билгендей сасык болот биз бул бекеш экөөбүз бул дастан бекеш менин ырымды генерал прокуратурага алып барып койбосо эч ким билбей эле отура бермеки билмек эмес биз өзүбүздүн казаныбыздын ичинде эле кайнай бермекпиз бул келип туруп ошол менин ырымды алып барып тапшырды анан атамбаев кыйын киши болуп бул асистер коом эмне болуп атканде ошол казандын ичин ачып бүттү азыр канча инвалид чыгып жүрөт инвалидтиги өткөнү мына тобокел улуу деп дагы бир аялдар чыгып жүрөт ушундай өзүбүздүн саясатыбыз бар эле да кагышып жүргөн кезибиз бар болчу ал чатактын баары эле ошол биздин өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздөн келип чыккан да биз негизи башында Мамбет Акунов биздин мурунку төрагабыз ошо кишини кызматтан кетирүүнүн максатын ойлоп эле дастан бекешев анан бул ошол кезде он төртүнчү жылы ак ниет партиясын түзүп мамбет акуновко келип экөөнүн ортосунда сөз болгон дейт что партиянын немесин ушул азиздер коомунун объектилерин партиянын ишине пайдаланайын деген өтүнүч кылыптыр мамбетакунов болбой коюптур а бизде кыргызстанда кырк район бар э жети область бар бизде ар бир райондо азиздер коомунун офиси бар ар бир райондо мен област областты айтып эле коен областтарда экиден да бар да кабинеттер бар анан ишмердүү деловой адамдар билет саясатчылар бул уюштуруу иши техникалык жага кандай кыйын дело производствону бир жайга коюш өтө кыйын да офис арендовать этиш керек деген. ал тигил бекешовдин ою ак ниет партиясын менен келип биздин структураны пайдаланайын деген да системанычы биздики эмне уже союздан бери келаткан дело производствобуз бар бүт отлаженный мына кыргыз союзиздер коому ойлошот бир эле неме деп жок биздики алтымыш баштапкы уюм чакан уюм фонддор биригип бир азиздер коомун түзөт ошонун ичинен 11, ошондо 71 организация биригип бир коомбуз бизди коом деп эле аталып калганбыз болсо а ассоциация деп койсо болот анан бул азиздер коому деген чет өлкөгө чыкканга выходубуз бар да мына всемирный эмне максат менен жок бизде чет өлкөгө чыккан максатыбыз дегени байланышыбызды айтам мына всемирный союз слепых деген бар азиатский союз слепых деген бар түздөн түз байланышып кат алышып ә, ошол азизтерди барып окутуп келүү жанакындай сүйлөгөн программалар гөзім саған, сұрай, гөзім мен деле көзүм көрбөсө көп киши сурайт сенин көзүң көрөт го деп мен өзүм бир эле процент зрениям бар мен мындай сөлөкөттөрдү көрөм силуеттерди көрөм бир чоң нерселерди көрбөсөм мындай караңгы жерден такыр а жазганымдын баары эле сүйлөгөн программа да звуковой телефонум деле сүйлөйт ә, компьютерим деле сүйлөйт анын баары биз чет өлкөдөн алабыз да ошол жактан программаны ойлоп табышат эеметишет анан чет өлкөдөн акысыз келе ошол программалар эми интернеттен эле качать этип алабыз ал биздин мог биздики россияга карайбыз да биз баягы эски союз учурунда всесоюзный общество слепых болчу воз азыр биз кос деп кыргызское общество слепых деп бөлүнгөнбүз д мурда москва карачубуз баягы суверенный болуп кеткени менен снг боюнча байланыш мурункудай эле калган да азиздердин ортосундагы коомдор ортосунда баягы карым катнаштарчы интернаттар бар ушул ұшыл, байланыштар ошолордун баары эле сакталып калган анан ушунун баарын дастан бекешев келип эле ак ниет партиясы менен пайдалансам деген ою бар экен да анан тиги мамбет акунду кетирип анан өзүнүн биздин азыркы марат ташбаев ак ниет партиясынын учредители экен ал кирип ошол ұшыл, ошону азыр төрага кылып койду андан кийин марат менен да уруштук биз чогулуп барып биз баягы биздики бул азыркы парламент чимкииктердей эмес бир сөз айттыңбы ошол сөзңдү аткарышың керек ал бүгін бирди айтып эртең экинчини айтып өте берсең ал Бұл шыйрагыңа сүйрөп эле чыгарып коет ал буквально түп түз эле эшигини ачып кирип эле колуңан жетелеп чукуа коюп эле айдап чыгып салат ал милициягажаттарасың каякаасың биздики майыптарда андай булардыкындай ойын жоқ та. ошол темирлан мырза Сіз ошол дастан бекешов қайырлы бүгінгі бүгүнкү учурда социалдык тармактарга садыр жапаров тигерегиндей мындай деп жазып коюптур деп талқы жүріп атат деги эле ушул ой дастан бекеш дастан бекешов менен бір кандайдыр бир буга чейин тааныштыгыңыз болгонбу ал кандай адам дастан бекеш бұл өзү интернатта окуган биздин азизтер мен мұны, мен біз бүтүп кеткенден кийин бұл баланы мен 98-99 токсон жылы интернаттан учураткам ошол жерде ә, мектепті бүтілік элек Бұлар бүткен бүткөн бүтүүчү класс болып аткан кезде ошондо эле ошондо эле мұның мұны манералары көп жаккан эмес бала кезинен майып анан негизи баягы бир нерсени белгилей кетиш керек да менго мына кичине он үч жашыма чыкканда бир көзүмө травма алып андан кийин экинчи көзүмө оор өтүп кетип инвалид болып калдым да а вот бала күнүнөн туулганда тубаса инвалид болуп туулуп капкара эчтеке көрбөй калганда алардын психикасы көз тақыр такыр башка болот ә, экен такыр баягы денис адамдардын карманган принциптери көп учурда андай жерде иштебей калат экен ал өзүнүн эле жеке немеси эметип калат экен да ошон үчүн мен эм баягы дүйнөдө жаман адам жок ко бирок жаман пейил бар дүйнөдө деле бир жаман адам жок анткени бир тигил же бул адамды жаман деп айтсак анда кудай таала жаман адам жараткан болуп калабыз да ошон үчүн дүйнөдө жаман пейил бар анан тыйылбас тойбос напси бар да анан бул ушул ач өсөк болуп бул бала напсиси напсиси бузук болуп атат себеби эми бул атасы кичине баягы эми жамандабайм просто немете эми кичине ичимдикке жакын киши анан апасы ошо бул депутат болгонго чейин подъезддерди жууп жүрүп боса болчу ал жашырганда эмне анан өзү адам тартыш жерде өссө бойы. өмүр бою өмүр бою инвалид болуп өзүн кем сезип жүрсө материалдык жактан кем сезсе моралдык жактан кем сезсе баягы физикалык ден, ден соолугунан кем сезип жүргөн адамдын үстүнөн эле мына деп да эле келип туруп башына таажы түшүп калса анан колуна акча келип атса анан көппөгөндө ким көбөт экөөңүздөрдүн ушул убакка чейинки талаш тартышыңыздар кимдир бирөөлөр жарашкыла же болбосо кандайдыр бир келишимге келгиле деп соттордон айтты мен эки жолу мына судья сатарова карап аткан иш боюнча деле мен ынтымак келишимин сунуштадым бизге убакыт берди судья калыбаев деле убакыт берди бул жерде мындай болду атамбаевдин убагында дастан бекешев менин үстүмөн арыз жазып атып элүү миң сом мойнума илип койду анан мен аны жалаң бир сомдук кылып бир шагырап тыйын кылып алып видео чыгарып мына эми алып кеткиле десем албай коюп соттук ишти өзү токтотуп койгон азыр токтоп турат анан кайра кайра үстүмөн жети жолу арыз жазып кылмыш ишин козготкон атамбаевди атамбаев кеткенден кейін келме кезек мына эми ушул жазған арыздардын негиздеси деп мен да сотко бергем ошо вечерний бишкек гезити менен булар мени жамандап шыққан екен мошенник деп далилдесин деп сотко бергем анан дефакто газетасын сотко бергем анан дефакто газетасын мен бүгүнкү күндө утуп алдым тиги элүү миң сом алардын мойнуна илип койду дастан бекешевди ал жерде нэме деп қойды да дастан бекешев берген интервьюсун таанып қойды кыргызча мен билбейм кыргызча интервью берген эмесмин деп дефакто сатып кетті. анан ушул күнгө ушул ызылдап басылбай келгенде ә, мировой мен айттым медиация болсо деп анткени ушун дастан жердің жердин баарында айтат ормуков мен тынч эле отурсам орумов келип тийишип атат деп бир эки жолу интервьюсун көрдүм да ушундай ушундай ызы чуу адам он мира не хочет дегеннен сот залында кагазга жазып өтүнүч келтирдим бизге убакыт бериңиз ынтымакка келгенге деп анан адвокатын айттым келсин сүйлөшөлү кагаз жүзүндө жазалы мен сөзгө ишенбейм дедим нотариуска баралы кім эмне кылат эмнени жазат анан ошон үчүн мен мына менин сай эмемди баракчамды карасаңар деле дастан бекешев жөнүндө көп деле силер жазбай ошон үчүн отургам да <гас> а тигил болсо оюндагысын жазып атат жазып атат э жаза берсин эй баары бир эми баягы канча жалган неме жазылса канча не, ушакка калсаң ошончо күнөөң жеңилдейт экен өткөндө бир адвокатын эле айтып койдум немеге эми өзүмө деле күнөө калтырсаңар болот тиүйөгө кетсем периште периштедей таза кетип калам го бүт эле алып атасыңар тигинтип жазып атасыңар мынтип жазып атасыңар эми оруста жакшы сөз бар го черный пиар тоже пир ал айта бершсин мени элге тааныткан ушу атамбаев менен эле бекешев экөө мага жаманк жаман же болбосо мени ким тааныйт эле орумуков андай мындай деп атышып эле темирлан мырза ошол учурда атамбаевтин саалашуусунан бекешевко өттүңүз да бекешовдан учурда текебаевге бул кандайдыр бир саясий буйртма болгон жокпу же өзүңүздүн дэле каалооңуз жок өзүмдүн эле каалоом саясий буйртма болсо мен ачык эле айтмакмын жашырганда эмне ал моундай эле кылып атам деп просто мен бул жерде байкаган кишилер мени менен жүргөндөр айтып атат мына дастан бекешев кайсы саясатчыга жакындаса эле сен ошону эле бомбалай берет экенсиң депчи анткени бул текебаев эмнеси менен сизге жакпай калды айттым ғой жанаы атамекен партиясынын трибунасында ала тоодо чыгып алып сүйлөп атпайбы ала тоо аянтында ата мекенчименен биз союзникпиз деп дастан бекешев айтып атат а мен алар атамбаевди колдоп атат э бийликке келишин э баягы атамбаев түрмөдөн чыгып келип деген неметкенде атамбаев менен текебаев бирикти деген маалыматтар кетти го компромиссиге келишти деген анан ошого нааразы болуп атамекенчилердин ичинде мурда мага жардам берип жүргөн мына атамекенчилер мага көп эле жардам берген да даже ушу шыкмаматов салянова каныбек иманалиев ушулар парламентке чейин айтып эй ушуларга жардам көрүп анан ушундай жардам берип ушул жакшылык кылып келип анан ушул дастан бекешев менен атамбаев ушул ата мекенчилер менен бириге турган адамдар эмес эле да ошондон уруш чыкты ментак мен ата мекенчилерге айттым да дастан бекешевди кантип кошосуңар кантип ушул менен ынтымакка келесиңер десем айтып атпайбы сен жөн эле биздин шефти чукуган сен чукуганга киши тапай атасың деп атпайб ошол ата мекенчини бир жигит атын айтпай эле коеюн просто айтып атат да сиз көнүп алгансыз чукуп деп анан кой мен чукусам жаман болуп каласың десем үмі. сен биздин шепти чукуган атасың деп атпайбы тиайт азыркы кайталаны ошо кайталанып калды да ошон үчүн темирлан мырза бул жерде сиз ушундай саясий чабуул жасап атпайсызбы саясатчыларга же депутат болуу оюңузда барбы жок эй депутат боло азыр акылсыз адам эле депутат болот го ушу меникин көпү эле эчтеке позицияңды айтпай эле өзүңдүн неметсең ар ким ар кандай болжолдой берет экен да тиги кишиге алып барып чаптап коет буга алып барып чаптап коет эң башкысы эң биринчи мен өзүмдүн жеке оценкам атамбаевдин убагында тынч эле жүргөндө тынч жүрө бермекмин баягы каршылашың кетти жеңип алдың тиякты уттуң неметтиң андан кийин Считам, адат қалып калат екен да проблема бүтда адатка калып калат отурасың анан буга чейин эчтекени деле байкабай жүргөн экенмин да ошол дүйнөнү тааныдым да и тобо деп мен ошол эки миң он беш эки миң он алтынчы жылкы көз карашым менен андан кийинки көз карашым өзгөрдү анткени мен мурда ушул он алтынчы жылга чейин он үч жылга чейин мындай аз да болсо мыйзамга ишенчүмүн адамкерчиликтерге ишенчүмүн деги ойлочумун ушу судьялар деле баары тең поголовну кантип пара алган неме болсун жок дегенде арасында болуш керек тазалар деле бар ушу айластан бийликке баш жүйүп жүрөт го милициянын ичинде деле кантип эле поголону ушинтип коррупционер шүмшүк болуп кетсин дечүмүн ушундай жүрөктүн түбүндө бир неме бар болчу да эми себепиз жөн эле кантип айыптай бересиң бир ишеничтер бар эле ушул он жети ушул соттун арасында жүрүп мен түңүлдүм анан баягы бир дагы бир себепчи болгон жагдай бул түрмөгө камап койгондо ошол жерде керелди кечибей кеаткан анан ар ким эле та ошол келгенде молда эле молдо боло калышат экен шарият китептери бар экен окуп атканда бир сөз жакты магачы бир хадис бар екен по моему имам муслимдің биринчи томында хадистер томунда жетимиш жетинчи хадистеби эме деп айтылып тұр көрсөң көрсең қолыңмен тоқтат қолыңмен тоқтата токтото ба сөзүң тоқтат егер сөзіңмен тоқтата алсаң токтото албасаң анда чын жүрөгүңөн жаман гөріп, көріп құдайға коюп қой дейді мынау бұның терең маңызын ойлап көрсеңіз ушул нерсе да көп факторлор болот экен да анан жана тілін, э, башында туура айтып атасыз тилиңиздин азабын тап деп чын эле көргөндөн бир пикир жазып коет экенсиң э могул жер туура эмес деп мына башында садыр жапаров чыкканда деле эй бул жер туура эмес могул жерде чыгып калганда эле акту жанагы десем анда дагы мени да жамандап жүргөндөр э, ал менда өзүңдүкүн далилдегиң келет экен да анан далилдеп баштап анан билбей калат экенсиң баягы уже чабуулга өтүп кеткениңдичи өзіңнің позицияңды коргоп атып эле уже бирөөнүн позициясын тебелеп жүргенін билбей калат екенсің да ал анан ошондо эле эметип калды андан кийин экинчиден эми бул адат деп атпаймынбы пенде болгондон кейін уже намыстанат экенсиң а баяғы ормуковду бекешев тынчыткан экен үнү чыкпай калды дебесин деп акырын ырғытып қоясың жатып алып анан эми баягы чыгармачылыкка жакын адамдарда биз да мындай зеригип кетесиң ээригип кетесиң кээде баягы чочуганда жазып коесуң отура бересиң да эми менин жарандык позициям азыркы неме боюнча айтсам мына бүгүнкү актуалдуу болуп аткан темалардын бири ана кумтөр боюнча да так ошол кумтөр маселесин с көтөрүп келе жатасыз да бир жумадан бери ушул кумтөр маселеси боюнча баягы

баягы атым чыгып өтіп калгандан кийин мессенджерге жазат личкаңа wватsаppтан жазат номерини сұрайды не болды десең анан материалдарды береді анан маған ушул кумтөрдүн ушул кумтөр ишканасынын жанагы көп эле буларга штраф салыныптыр ар кандай пожарный боюнча салыныптыр мусор мусорлор боюнча бул төлөбөптүр бул жүз миллионго жакын сому бар экен да штрафтарычы анан бул эмнеге төлөбөйт деп ошо материалдарды алып анан кечэ жакында мага папка кылып алып келип берип атышпайбы анан ошондо неметип алып э кой анан бул жерде акча сунуштады сен ә, ушуну көтөрбөй эле койбойсуңбу деп ким сунуштады э ал баягы акча сунуштаган киши биринчи айтмак беле негизи эле әрбір саясатшы келгенде же болбосо кимдир бирөө келгенде ошол кумтөр маселесин көтеріп тұрып, өзүнүн жүзін ача алышат да бирок ошол учурда ошол кумтөр маселеси бүткөндөн кийин же бийликке сүңгүп кирип алгандан кийин ошол нәрсе кумтөр жабыл жаулай, аяк ойдан қалатты калат да артында кандайдыр бір қызықтырған қызылдай ақчалар болсо А, ар бир адамдын кимдир бирөөнүн өзүнүн жеке пикири болот ошо сиз азырынча жеке пикириңизди айтып келе жатасыз ошо кумтөр маселесиндеги сиздин жеке пикир чирек кандайдыр бир башка өңүткө ооп кетпейби оп кетпейби бир шылтоо айтып бир күнда жок болуп кетпейсиң деген эле суроо да туурабы эми мен пикир болгондо кандай пикир мен айткандан кийин бул белгилей кетиш керек туура да жана бул салыштырсак бул кумтөр саануй муну кимдер гана сааган жок барып эле саап эле атышат баары эле таап атышат негизи эле ушул кумтөрдүн маселесин чечем кыйратам бул чоң бийликтерди бияка коюңуз кумтөрдүн маселесин козгоп аткан активист жөнөкөй жарандарды деле териштирип сурап көрсөң ушулакта у инимди киргизейин дедим эле жумушка кирсейин дедим эле анан ушинтсе берет экен жумушка алат экен деп кыныга албалышыптыр да ошондо болуп атат да маселечи анан отуруп отуруп ойлонуп туруп эми баягы башында корктум мен ушун аралашпайм деп анан кайра көп кишилер сенден башка киши айта албайт сага ишенебиз деп неметкендедей э болсо болбоду деп туруп анан чыгып көрүп атпаймнбы анан мен пикиримди өзгөртпөймб мен мен бул жерде бир гана емени айтайын сиз пикириңизди өзгөртпөгөн менен эртең сизге алып ошол кагаздардын баарын алып келип берген артыңыздагы кишилер пикирин өзгөртүп туруп сиз өзүңүз жалгыз калып калбайсызбы менин аркамда деле андай мен эмемен кишим деле жок мындайчы жок акыры алып л мен ишенип аткан кишилер кумтөрдүн документтерин алып кел алып келип берген кимдер алар ал кумтөрдүн ғу... алар сизге айтып атат сиз айта аласыз биз айта албайсыз көрсө сиз деген чыныгы эркек турбайсызбы бул документтерди көтөрүп көтері чыккыла деди э а бирок ошол эртең сиз ушул кумтөрдүн барактарын сиз момундай том деп атпайсызбы ошону алып чыгып келип сиз баарын көтөрүп чыгасыз анан бийлик ага көзөмөл кыла баштайт э ошол эле укмк ошол эле укук коргоо органдары анан ошул сиз бун көзөмөлгө алгандан кийин сиздин артыңызга ошол документтердин баарын алып келген кишилер жокко чыгып кетсечи өзүңүз жалгыз эмне кыла аласыз мен ошол жерде мындай болуп атат да биринчиден ошон үчүн сиз кагазга оробой эле мына амо эшмат алып келипбирбиздип бул ташмат моунду минтти эле анда биз кумтөрдүн маселесин көтөрүп атабыз деп сизге ошол кумтөр боюнча документтерди көтөрүп келген кишини ачыкка чыгарсаңыз жакшы болоу деген ой ал кумтөрдүн алып келген азыр эмнеден башталды деген баягы ток этерин айтсаңыз токо этер жери кумтөрдүн ичинде коллектив канча жолу алмашкан коллектив алмашканда эмне болот кыргызда өзгөчө кыргыз бар жерде кызматтан айдалып калган болот ичи көпкөпт ошолордун баары документ кылып чогултуп жүргөндөрүн алып келип берип атышпайбы ба. Мен баягы туруп бир чоң көзүрү киши деле берген жери жок анан мен да уже сүткө күйгөн айранды үйлөп ичет болуп атпаймынбы анткени дастанбеков жалган жалаа деп иш козготкондон кийин кокуй деп калдым да печаты барбы деп ошол документтердин копиясын ошол штрафтар туура салынганбы ким кайсы жерде кандай болгон азыр просто мен мүмкүнчүлүгүм чектелип атат да көз көрбөй Бір адам адамга айтыш керек оқып окуп берчим ал оқып берген адам дейлі білу алып эртеңки күн жайу бейт деп кем білет? анан четір өлкөнүн өзүнөн запрос қылыш керек болуп Анткені, да егер мунвот ошону айтып атам муну эгерде тереңдеп қаза берсе анда мұны бұл түймөк жиптин орыш айтқанда, клубоктың жиби айланасында эки үчөө ороо өтүп туруп анан тээ сыртты көрсе чыгып кетет экен да анткени бул канада компаниясы биз канадалыктар дегенибиз менен центр ә, голд компаниясы бул к жөнүндө канаданын өзүндө деле билбейт да аяктын регистрациясын сураш керек болуп атат ошол жактан өткөнбү бизде мына кыргыздар аябай миллиардердей эле сүйлөп коебуз го баланча тонна алтын чыгарып кетиптир деп коюп алтынды негизинен салмактаганда унция менен салмактайт унция чет өлкөдө унция менен аякта биздикиндей ушундай миңдеген тонна чыгарып кетиптир десинчи тим эле граждандык согуш чыгып кетпейби бизде кенен кесирп айтып коюп эле отура беребиз го баланча жылдан бери баланча тонна чыгарып кеткен деп тонна алтын деп эми ошол тонналар чыгып кетип аткан менин мындай кыска ток этер жерин айтсам кумтөр маселесин чечем деген жүрөгү таза ак адам патриот болсо тээтиги канаданын жанагы европадагы алтын боюнча алектенген булардын союздары бар экен по золоту который работает оборот золото мененчи алтын айланткан буларда деле конкуренция бар экен мына ошолк жактарга кеңири чыгарып коюш керек маалымат деле ошол ошол эле канада бийликтеринин оппозициясынын колуна таратып коюш керек биякта силердин комеко деген силердин өлкөңөдөн представитель болуп келип бизди иштетип аткандар д п анан ошондо ошондо бияктагы центо болобу булар таза иштей баштайт анткени алар да коркот да кокуй булар кыргыздар жаман эле тиги сыртка чыгып жайып ийет депчи ошондо иштемек а бизде андай болбой атпайбы бизде саануй да бул деген темирлан мырза Ай, сиз менен биз 3-4 жылдан бери саясий абалды жеке дагы тар чөйрөдө дагы талкууга алып келебиз сиз буга чейин мурдагы президент сооронбай шарипович жөнүндө айтып анан ошол эле учурда биліктен беш жылға чейин отурбайт деп айтқансыз да ооба э ә? маек бергенсиз ооба ә, азыркы бийликчи ә, мен келиңизазыр айтпай эле коеюн азыр түз айтсаңыз жакшы эле дебейм да де, чындык өз убагында айтылганы жакшы да көпчүлүк маек берген кишилер мындай кагазга орап айтышып антет да биз чындыкты кеткенден ғыр... кийин ғыр... же мен убагында эле айтам эки жылдан кийин айткандын кажети барбыубагында айтсаңыз б анткени сокеге ошол убакта эле айтылдым эле менин туура да эми садыр жапаровдукучу мен жакынкы эки жылда билбейм ошоки жыл эки жылга жети жетет бирок бул киши баса берет болуш керек Бұл эле анткени бул түрмөдө айтып неметкен башка болчу эми келип жалгыз бийликти алды конституцияны өзгөртсө единый бийлик колуна тиет анан бул кичине эле бир себеп болсо акырын чыгып кетип эле жесткий оппозицияга өтүп мына мен иштеттим эгер мен мени иштете турган болушса мен ушундай гүлдөтөт элем мени иштетпей коюшпадыбы деген позицияга өтүп алабы дейм да эми а мындай кичине кагаза корюп коеюн эми таптакыр эле баарын жайнатып ийбейчи анткени байкап атпайсыңарбы өзүнүн байкени деле ушул садыр байкенин деле жеке личный психологиялык состояние картинасын кырак адамдар билип атат да башында эле өзүнда сырын алдырып койбодубу бир айткан сөзүн эртең өзгөртүп эле кайрат андай эмес экен мындай экен деп эми сын такпайын анткени баягы сразу эле бизде кыргыздарда эмне го сын айтып койсоң пикир айтып койсоң сразу эле душман кылып коет менин душмандыгым жок мен садыр жапаровдон башка колдой турган киши жок колдойбуз колдоп кол кабыш кылабыз бирок ушул байкебиздики биздин ә, баягы үй бүлөлүк башкаруу акаев бакиев дегенден үй бүлөлүк жөнелі жөн эле баланын оюну болуп болды да анткени таза эле үй бүлөлүк башкарууга келатабыз га келип калышыбыз толук мүмкүн болуп калды могу конституция өзгөргөндөчү аны мен өзүм садыр жапаровду колдоп неметип текебаевге каршы болгонум менен жанагы конституциянын немесин кээ бир жанағы. колдобойм бир президенттик башкарууну колдобойм макулмун могу конституцияны деле доработка кылып қойса болмок элге салабыз эл чечти эле дейт эл ел, мен түшүнбөйм конституцияны ачып окубаган эл эмнени билет кыргызда айтат бөдөнөнү сойсо касапчы сойсуң деп анан ушул конституциянда азыркы конституцияадже эмне бар экен кечээ мен ачып кээ бирлерин окуп могуларды окучу мына могул жерде мындай бар отуз үчүнчү статья боюнча каалаган маалыматты алсаң болот десем ошого таң калып атат бизде ушундай бар беле деп эй бар болчу 10 жылдан бери бар ар бир бийлик келгенде өзүнүн кошоматчысы пайда болот да ошол кошоматчылар садыр жапаровдун түбүнө жетиши мүмкүнбү анткени деген баягы эле ошо алтынчы чакырылыштагы адамдын тагдырын чече албаган айрым эл өкүлдөрү дагы эле кошоматтанып кнопка басып жүрүшөт да а бул жакшылыкка қалып. барабы же жамандыккабы эми сиз буга чейин көптөгөн сындарыңыз туура чыккан да бул сындарга кандай карайсыз бул бұл байкенин өзүнүнчү бул же атайы ушу түшүнө албай турам же тактикабы же кандай ушунчалык баягы бийликке келгенден кийин неме байкабай атабы бирок албетте бул кошомачтар жакшылыкка алып келбейт да тазалаш керек эле эми азыр мен жеке оюмда садыр нуркожоевич мындай күндө баягына тараза эки жака ооп атат болуш керек да мындай десе сөз, адам өзүнүн сөзүнө байланган адам жаман Елдің астына шығып катыра убадаларды беріп салды айтып салды ел дүркүрөп колдодук ура деп турдук анан мындайынан ооп кетейин десе тиги кошомотчылар жаққа, баяғы өзүнүн сөзі биягына таш болып басып атат эл эмне дейді деген немеси қалып. Ел жакка толук ооп кетейін десе эл дегени менен жылаңач элиң эмне кылып берет деген ойда кетет та, белің бір күн колдойт эки күн колдойт а берки кошоматчы дегендерибиз көчөдөн келген лепешка саткан кошоматчы эмес да алар акчалуу бийликтүү таасирлери бар ошондой кошоматчылар да акчалуулар ошон үчүн бул мындай да окшойт да анан эми чечкиндүү башында эле кичине моменттерди өзгөртүп өткөрүп октябрда темирди кызуусунда чаап эле до конца эле барып койгондо болмок негизи эле камачусын каматып эле убактылуу президентти берилгенден кийин булар кандай кылып алышты эми законду толук бузуп түрмөдөн чыгып келип президенттикке отуруп ак үйдү барып талкалап басып алып анан отуруп алышып бүт мыйзамды бузуп бузуп келип анан ананэми кайра биз укук талаасындабыз дейт айланайын силер укук талаасынын айланасындагы забордун баарын бузуп тебелеп келип алып анан отуруп алып анан кайра ошончо бузуп басып келгенден кийин революция деген анда ошол тетиги чимкирик деген парламентин жесткоск камап салса эл дагы өк демек да келип алып кайра мышык чычкан ойноп анан аларга барып премьер министрликти бекитип берсин анан тигини берсин деп неметип отурбай <laughs> өздөрү эле уят болуп кандай болду эми өзүнүн да баркы кетти баштагандан кийин коркпош керек эле корксоң баштабаш керек эле азыр эми соодалашып отурушат да азыр мына тыңып алышты алар кошоматчылар эмне кошоматчылар уше октябрь айында аябай коркуп калчылдап эле отурушкан кокуй кайсы күнү камап ийет деп ошондой эле кылып эле ошо кезде эле темирди кызуусуна чаап эле камап эле кирсе болмок шатырат деп эле анан эчтеке кыла албай азыр кандай болуп калды эми өздөрү азыр парламентти беш жылга эле шайланган болсо алтынчы жыл отурушат өздөрү нелегити отуруп алып эле анан каякта законду сүйлөп атабыз эмнени айтып атышат мен билбейм ушул текебаевдин мандаты боюнча сотко берген кезде мен башкы прокуратурага да кайрылгам да садыр жапаровдун түрмөдөн бошошу канчалык негизде мыйзамдуу кайсы негізінде негизинде бул чыгып атат анткени экөөнү бир бергем себеби мен баягы опыт болып қалды, тажрыйба болып қалды, мен тек текебаев жазканда сөзсүз садырдын кишиси кылып коет кандайдыр бір мүмкүнчүлүктөр болса депутаттық кадамга барат белеңиз азыр депутаттыкка бар, барыш ерте, мындай өлкөгө өлкөдө депутаттыкка барыш бул кыска ойлоу ал байыйын деген эле адам барбаса ушундай эл караңгы кезинде пайдаланып эле бир тыйын иштеп алайын деп барбаса ал жерге депутат болып барганда жалгыз адам эмнени чечет болуптур айтып айтып сайрап сайрап каласың мына мен бүгін азыркы күндө айтып аткан кезим анткени мен бизнесим жок кожолум бош жүрөм азыр айтып атам Ертең эртеңкиү мен депутат болгондон кийин жақсы тиги кошомачы бул кошомочу сен макул жакшы деп адамды эмне бузат адамды акча эле бузат да билік бузат да анан эртең күнө мен даг бір күнү анан ме паланча аны сот чечет ал сот ішіне кирише албайбыз ал де мен дагы ана ушинтип сүйлөп калам да мен ал ошон үчүн бул жерде коомдун менин эле максатым ушу эл түшүнсө экен эл көрсө экен анткени бизде кандай болуп атат канчалаган нполор проект деп чет өлкөдөн акча алып ушу элдин укук таанытабыз элди үйрөтөбүз деп эле өздөрү жеп алган эл караңгы бойдон эле калган элди үйрөтүү элди элди мындай отуруп алып любой юристке барсаң аның беш жүз сомду миң сомуңду алат муну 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 кыл деп коет ал андан адам мээси жетпейт мен азыр кошо жаныма ээрчитип алып делай как я деп а орусча айтканда мына текебаевден бир неме мени катуу реклама кылып коюшту конституция жазган кишини утуп алды деп мен юрист деле эмесмин келип кеңеш сурайт экенсиз эи үч кишиден довернсть алып алып соттордо адвокат болуп эле жүрөм билсем билбесем деле талашып эле соттор менен айтышып эле бул булар менен мындай эле сүйлөшүш керек экен да мыйзам тилинде сүйлөшүш мүмкүн эмес экен бул сотто бирдеме болуп атам десең өткүрлүк керек экен тайманбастык керек экен айкырып кыйкырып эле бул жерде туура мены баягы инвалид деп эле сени аяп тийбей койсо көбөйүп кетти дейт эй ар ким ар бир нерсенин минус жагында плюс жагында пайдаланса болот өзүм жатып ойлондум эй Мейл десе дей берсин пайдаланам эмнеге пайдаланбайм көрсөтүүбүз соңуна чыгып баратат биздин салтка айланган эркин микрофон мен ошол азыркы немеге чакырып кетейин биз ушул кумтөр боюнча демилгечи топ түзүп жарандык коомдун өкүлдөрүн азыркы мамлекеттик комиссиянын курамына кошсун деген ушуга каалоочулар келип катышкыла баягы менин билимим жок анан мага эмне жок тетигинче акылдуу кишилер чечип атса деп өзүңөрдү өзүңөр үчүнчүтпөй келип катышкыла билгениңерди бул жерде ал жерде юрист болуп мыйзам билиштин кажети деле жок ал ошо комиссияга кирип ошол жерде документтерди көрүп комиссия кайрылат керектүү специалисттерге юристтерге тияк бияка ошол иштердичи ошон үчүн баарына айтат элем баягы күрөшөт десе эле жайнатып эле жамандап эле жеп атат ичип атат көтөрүп кетти алып кетти деп кыйкырып коюп анан эле мен патриот болуп атам мен патриот тайманбасде эй hey, тайманбастык ал соц тармакта эмес сот залынан башталат жаз айт бирок ошол сөзүңдү тактап еще чыгып күрөш да а то сот жөнүндө жазат тигил жерде бул жа сот системасы жаман дейт сен соттошуп көрдүңбү десем жок дейт анан сен соц системасын кантип жазып атасың каяктан билип атасың мен тигинден уккам мындан уккам мына менин моралдык укугум бар жазганга мен анткени шектүү деп подозреваемый дегенден башталып заключенныйго чейин камалып келип көрүп анан любой системасын гнде кандай экенин баарын жаман айтканга менин моралдык укугум бар жана билесиз yeah, көп активисттердин моралдык укугу жок ошон үчүн активисттерге да айтат элем жазат эле көрүнгөн кишилердин давлениясын көтөрүп жаза бербей кичине өзүңөр күрөшүп көрі көрүп туруп анан жазгыла ошол анан биздин демилгечи топко чакырам да Егер де чындап күрөшөм деген болсоңор келип ушу демилгечи топко катышалы деп күрөшкүлө жок анте албайсыңар анда көчөдө көчөмө көчө сайрап элдин давлениясын көтөрбөй унчукпай жүргүлөчү кумтөрдү эмне кыласыңар анда үйүңөргө барып оокатыңарды тыңыраак кылгыла жок күрөшөм деп кичине мындай жүрөгүңр тынчтык бербей атса келгиле ачыкка чыккыла анан тияка эки сөз жазып бул жазып анан кыйкырып коюп эле отура бербей кээ бирөөлөр ушундай жакшы жазат мессенджерин жазып кел күрөшпөйлүбү десе кайра тескери анда тигинтип посту эмне жазып атасың анда жалындуу сөзү эмне жазып атасың ушундай суроо жаралат да айттыңбы аягчы мен айтсам ошону аткарам мен негизи өзүм башыман өткөн нерселерди жазам өзүм испытать эткен нерселед а так с потолкка алып жазганда фантазияңда жетпейт да анчалык ошол ошон үчүн баарын чакырат элем элди ушул биздин неме келишине дем демилгечитоббузга биздин Біз... студияга келип бергениңиз үчүн чоң рахмат ишиңизге ийгилик силерге да рахмат чоң рахмат баарыңарга тынчтык болсун ошол урматтуу назар ньюсs маалымат агенттигинин көрүүчүлөрү бүгүн бизде конокто азиздер коомунун мүчөсү темирлан болды болды кайрадан эфирден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар